Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар қадырман калайык калк кутмандуу күнүңүздөр менен саламатсыздарбы ба? тез бар каналы бүгін қарасу районына районуна караштуу сары келді. айылына келді. биз бүгін сары сатыла тұрған жерді қороу сарайға бизнеске лайықты зданиясы менен көрсөтмөкчүбүз азыр сары колоттобуз мына ушул трасса менен түз барсаңыздар қарасуға центрге базарға барасыдар. Андам дал ушул кара өзгөн жолу менен жогору чыгып келсеңиздер Те маңдайда сары колоттун центри центрден мектептен мечиттен фаптан өткөндөн кийин жолдун сол жагында россия май куюучу жайы бар андан өткөндөн кийин баня банядан өтүп эле сиздер сол тарапка бурулуп киресиздер ал эми бул трасса менен жогору бара берсеңиздер сиздер чоң трассага чыгасыздар кыскасы өзгөнгө жалал абадка бишкекке барса болот биз менен чогуу болуңуздар дал ушул көчө менен банядан өтүп эле сол тарапка кирет экенбиз экинчи линияда турган жер тилкеси короо сарайы менен чоң зданиясы менен эскиден тамеки заводтун атайын тамеки кургатуучу тамеки сактоочу жайы болгон экен мына бул узун зданияны көрдүңүздөрбү ушунун жарымынан көбү жер тилкесі менен жер ээсине карайт экен тэтигинде нар жағы кошунаныкы кошуна өзүнүн тарабын тосуп алган сыртындагы көчө тарабындагы ал эми мунун жер тилкесине негизги проход ушул жерде болот экен мынау здания менен бул зданиянын ортосунан төрт метр аралык турат төрт метр аралықтан ушул жерден кирсе болот экен ке туугандар биз сатыла турган жер аянтына кирип келіп қалдық. Азырқы биз көрсөткөн проход дал ушул бурч бетон тосмону көрүп турасыздар ичинде отункана нары жагында жол тарауында атайын тосмону шыйпырдан жасап қойып койгон ошол жер ачылат ушул жақтан унаа менен кирип шықсаңыздар болот жалпы сатыла турган жер аянты короо сарайы менен дал ушул бул жердин чыныгы ээси эжебиз өзү россияда мага 1 жумадан бери россиядан чалып байланышып бар атакул балам сары колотко бардағы уақыт убакыт таап барып жерди көрсөт менин иним күтүп алат баарын көрсөтөт деди келдим иниси күтүп алды Ассаламу алейкум ваалейкум асалам кандайсыз жакшы сиз мага жакын жүрүңүз анан нарак бери көрсөтіп көрсөтүп бериңиз эжеңиз өзү россияда экен да ооба жер аянты канча сотик 25 25 жыйырма документтері сотик документтери кандай так Қызыл китеп Бардығы. Бардығы қызыл китеп Біз таравын, батыш тарабын көрсөтөлү батыш тарабында мына теректер бар екен. Теректің бұл жағында 1,5 метр бужагында забор бар экен забордан забордон бер болып болуп эсептелинеби ошондо ооба так өзү А бұл теректер сіздерге карайбы Жоқ, бұлар енді кошунага қарайды. кошунага қарайды. Енді кесіп кетеби Жоқ, бұл сатылғаннан кейін алынат Satыл кейін, а сатылғаннан кейін кесіп алады да кошунаңыз э ооба жакшы негизи бийик өскөн теректер екен кошуна менен балким акчасын алып қаласыздар же кесіп кетеді жер тилкеси пустой жер тилкеси көріп тұрасыздар да пустой дегенде бош жер тилке құрылыш қылса болады үй қылса болот қысқасы барын ушул жерге түшүрсө болады бұл жағы забор ушул заборға чейин екен э ооба жакшы үй шифер тосмо ана бул жерде дагы бир курулуш бар экен ошонун бери жагы дейм а? ооба жакшы 25 беш сотих деп атасызбы ооба ылдый жагы те маңдайда тыныке тосмону көрүп атам ошол тосмого чейин ошол тосмого чейин анын нар жагы те үй жакка карайт үй жака карайт ошол ээси ошол ээси жакшы анда бул короо сарайды дагы көрүп чыгалы короо сарайдын узун туурасы канча узун туурасы болгондо туурасы 15. беш узуну элүү 50. элүү ошондо ошол жарымынан ә, тосмонун ә, нар бурчунан башталып мына бул бурчка чейин узундугу 50 метр экен көрдүңүздөрбү а туурасы болсо 15 беш метр экен он 50 келген чоң сарай азыр көрөсүздөр да бул негизи убагында эскиден союз убагында мал сарай болгонбу же башкача болгонбу бул жер тамеки сакталуучу жай болып, ишкана болып тұрған. а тамеки сақталып тұрған дегенсиз са? э hmm. тамеки склад болгон экен да oh. уағында ооба уағында. союз убагында Егер де сіздер мал чарбачылығына қызықсаңыздар қоро сарай іздеп жатқан болсоңуздар анда ушул сарайды биротоло жери менен қошу сатып алып іштетсеңіздер болот екен Жерін дағы бір жолу көрсөтөм туугандар көрдүңүздөрбү жыйырма 25 сотик де мал чарбачылыгынан сыртқары бұл сарайдың ішінде, зданияның ішінде башқа бизнес кылабыз десеңиздер балким өндүрүш жасайбыз аға ага болу боло берет окшойт ке. охо чоң го мына эндүү экен эй көрдүңүздөрбү мынабул дубалдын нар жагы эле көчө жеріңіздерден жериңиздерден тарапқа тарапка эшик алсаңыздар болот екен. а жағында жер участогу тарабында 3 эшиги бар екен. Те төрдө бир эшик бул ортоңку эшик ал эми биз кирген мынабул эшик бул үчүнчү эшик үч жеринде бар экен бул жерде ортодон тосулган бул тосулган дубалдан нар жагы кошунаныкы да туурабы ооба кошунаныкы моу эки дубалдын аркасынан дагы нар жака жолго чейинки эки метр эме бар жай бар жол бар жер бар э жакшы бир катар бир катар дарак эксе же забор кылып койсо болот экен да ал жакты дагы крышасы көрүп турасыздар да шифер ал эми таштамайлары стойкалары опоралары бүт бетон союз убагында союздун гос стандарты менен салынган здания менимче потолок деле бийик ортоңкулары бийиктиги бир беш метрди чамалайт а бул жагы болсо бир аз нарағы дағы пасырақ қысқасы ұшындай турасы 15 ұзындығы 50 сантиметр здания же сарай а бұл сарайды бұл зданияны сату алып сіздер мал шаруашылығына ыңғайлаштырсаңыздар екі қатар үш қатар ақырды жасайсыздар қатар қатар 100 200 баш бұқаны саған ұйту чавар қой ечкілерді байласаңыздар болады бұл жағы сіздердің қалауыңыздар жер цементтелген жер цементтелген пол э жакшы стяжка стяжка мага айтыңызчы агам бул жерди сатып ала турган болсок мынабул бош жер тилкесине үй сала турган болсок бул жерде жашай турган болсок мен сары колоттун нарак берагын жакшы деле билбейм эми сиз бул жерде жашайт экенсиз билсеңиз керек мектеп жакынбы жакын мектеп мектеп жакын мечит жакынбы жакын жакын бул жерде дагы эмнелер бар садик жакын садик заправка жақын заправка центральный қарасу өзген өзгөн Бір қадам деп айтылады да эми кыргыздын сөзүндө жақын жакын кыскасы деңиз а? ооба жерлерде дағым нелер бар а? камоктор бар екен магазин а? магазиндер бар магазин мондай баня ушул көрсөтүп тұрған аркы неме жағындағы. Баня э Нар жағында неме болунган оформление болунган бұл арты деп эсептелет эми ушундай гана көрүнүп нар жағынан жагынан кооз баня деңиз а? магазин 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 Қысқасы жақын екен туғандар өзгөн қарасу жолының бойында. сатыла тұрған 25 беш жер тилкеси бош кошумча чоң сарай зданиясы да бар баасын қанша дейсіздер эми мунун баасын эми азыркы кездеэми эжеңиз менен кеңештиңиздер де, мынча деп айт деді да ооба кеңештик Бұл жерде азыркы мезгилде мындай кылып айтчу эмес эми доллар менен деле баары эле сүйлөшүп калган доллар жөнүндө баардыгы тааныштыгы бар кырк беш кырк беш деп атат кырк беш миң доллар дедим кырк беш миң доллар анан ками барбы уступка болобу эми кыргызда кеми жок эчтеке болбойт го сүйлөшөбүз а документтер такпы документтер дагы бир жолу кайтарам так баардыгы так эч кандай кынтыгы жок өтө зор көрдүңүздөр бул жердин жалпы баасы кырк беш миң доллар кеми бар сүйлөшүү сиздерден свет бар екен таза суу қандай? таза суу ушул ушул жерден таза суу қалаған жерінен чыгарып алат Адам... баня жанында қа... болгондон кейін таза суудан маселе жоқ та тұрау? маселе жоқ а сугат суу бар екен Мынау теректердин астынан су ағып атат ә? постоянно постоянно Жақсы. Су, свет суғат су бар экен көрдүңүздөрбү ме? менимче сіздерге жақты деп ойлаймын баасы кырк беш доллар кеми бар жаққан болса сүйлөшө берсеңиздер болот баасы жөнінде чочугандын кереги жок бул жерде келишим бар да кырк беш деп айтылғандан кейін аны келишип алып өзүнөна Мүмкін болса, может менің көңүлүмдү тапса беш миң долларга алып келіп қалар, ал өзінің іші. иши ал өзүнүн иши жакшы мына ушул сөз менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм урматтуу туугандар сиздер бул чыгарылышта кара районуна караштуу сары центриндеги сатыла турган жер тілкесін короо сарайы менен көрдіңіздер. Жақса сүйләші берсеңиздер болады. Еркі сіздердікті сүйлөшүү сіздердікі сатып алуу бары сіздердікі. колдон келишинче аракет өрсеніздер берсеңиздер болот Экрандағы екі телефонға чалыңыздар whatsapp номур да иштейт аман тұрыңыздар.